Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бир канча күн мурун Орусиянын коргоо министрлигинин башчысы Сергей Шойгу өзүнүн ошол Борбор Азия жана региондогу коопсуздукту талкуулап атып, Борбор Азиядагы өлкөлөрдүн ичиндеги коркунучтардын бири катары бул өлкөлөрдөгү өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн атап кетти. Буга биз азыр ушул видеодон кыскача көрүп алып, анан маекти баштасак. Азии. Кроме того, в регионе функционирует свыше 100 крупных прозападных неправительственных организаций, имеющих более 16 тысяч представительств и филиалов. На фоне специальной военной операции эти НПО значительно нарастили свою антироссийскую деятельность с целью снизить военно-техническое, экономическое и культурное сотрудничество государств Центральной Азии с Российской Федерацией. Принимаем меры упреждающего характера. В этом году в Центральном военном округе основные усилия будут направлены на разрешение кризисных ситуаций в странах региона и участие в 7 учениях на территории Казахстана, Киргизии и Таджикистана. Итогом подготовки войск станет учение коллективных сил оперативного реагирования ОДКБ «Взаимодействие 2024». Бул видеодон көргөндөй эле Шойгу өз сөзүндө Борбор Азия өлкөлөрүндөгү бейөкмөт уюмдар Орусиянын кызыкчылыгына каршы келет деп айткан. Бул жөнүндө талкуулоо үчүн бизде бүгүн конокто укук коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилова болмокчу. Төлөкан айым, саламатсызбы? Саламатчылык, Перис. Алгачкы эле суроо бул биринчи сиздин реакцияңыз кандай болду? Бул видео чыкканда буга кандай баа берсе болот Шойгунун сөздөрүнө? Эми биз ушул мониторинг жасап жана көп жылдан бери биздин байкообуз боюнча биз үчүн 2016-жылдык референдум аябай ушундай шок болгонубузда, анткени ошондо таможенный биримдик жана ушу аябай көп эксперттер Кремльден, Россиядан, керек болсо ошо финансылык министерствода жана башка министерстволорда атайын келип иштешкен да. Ошондой эле башталганда Кыргызстандын бийлигинин начарлыгычы, ушундай бир баягы эле көз каранды болуп Кремльден шайлоо болобу, шайлоонун астында же болсо мындай чечүүчү бир иштер болобу, ушул Кремльден такыр баш тарткан жок да. Ошон үчүн эгемендүү Кыргызстандын аябай ушундай бир кейиштүү нерсеси бул саясатчылар жана ошо мындай бир чечүүчү маанилүү иштерди жасачу ушул чиновниктер. Ошон үчүн мен айткым келет, 17 февралдакы Шойгунун ушу Орто Азия боюнча айткан ушундай бир кайрылуусу бул деген түздөн түз ушул эгемендүү Кыргызстанга биз кол салуу деп эсептейбиз да. Бир четинен алар коркунуч сөз менен айтты, жөн эле мындай аналитика айтты, же болбосо мындай бир политологдордун мындай бир сөздөрүн мындай бир аналитикалык жактан айтпай биз чара көрөбүз жана ушундай бир даже Кыргызстанды Кыргызстан деп айткан жок, Киргизия деп айтып атат. Ошон үчүн бул басмырлоо жана түздөн түз биздин коопсуздукка, ички коопсуздукка жана тышкы коопсуздукка ушундай бир чабуул жасаган нерсе деп эсептейбиз. Экинчи жактан күнөөлөрү аябай күлкүнү келтирет да, анткени ушул Украинадакы же болбосо Крым татар ошо баякы аннексия кылып атканда Крымды дагы ушундай бир дүйнө да көрдү, канчалык бул агрессивный жана ушундай бир кол салуу жана башка жерлерге ушундай бир басынтып алган ушундай бир мыйзамсыз, керек болсо жанагы эл аралык Гаагадагы сотто каралып атат да ошолордун баары теңчи. Анткени бул түздөн түз ачык агрессия болду, анткени ушундай кадамдар мынакей согуш алып келгенчи. Экинчи жактан бул жалгыз гана Украина же болбосо Крым татарларына чабуул кылбай, бул ички Россиядагы жаштар мына мобилизация, канча өлүм кетип атат, канча ушунчалык бир акчалар кетип атат өнүгүү процессине эмес, а согушка. Ошон үчүн ар бир адам дүйнөдө согушту жек көрөт жана ушул дүйнөкү чечүүчү мындай форматтагы иштер диалог менен жана БУнун мүчө болгондон кийин, Россия ОБСЕнин мүчө болгондон кийин ошо келишимдерди тынч жана ушундай чечимдер менен чечебиз дегенден кийин өзүнүн жоопкерчилигин сезип жана ушундай чабуул кылганды токтотуш керек. Анткени үчүнчү да коркунуч нерсе айтып атпайбы, бул талиптер жана ушундай
бір жаман ушундай бір уюмдар деп Бартаптайды екен. ошон үчүн биз айткыбыз келет жанакы мыйзамдар келип атпайбы аябай адамдардын укугун тепсегенчи фундаменталдык укуктарды тепсеген ошо жаран төрөлгөндөн баштап фундаменталдык укуктары төрөлгөндөн эле келет да анан жана декларация бар да БОУнун ушу аябай согуш ушундай бир жапашылык аябай кол салгандан кийин дүйнөдөгү адамдар чогултуп туруп айткан ошонун ичинде Россиянын дагы жетекчилиги кол коюп айткан биз ушул келишимдерге макулбуз бир буунун мүчөсү болобуз деп. Ошон үчүн бул киши жалгыз гана Россиянын эмес, ошол дүйнөдөгү аябай тынч жана өнүгүү процессине караган адамдардын дүйнөдөгү аябай жакшы мамлекеттердин түздөн-түз ички жана тышкы саясатына кийлигишип, жарандарга коркунуч алып келип атат да. Анан сиз эгер буга чейин карап көрсөк, Казакстандын тышкы иштер министрлигинин орун басары Роман Василенко Шайгуга жооп берип, ушул Казакстандык бейөкмөт уюмдардын коргоду, ал өз сөзүндө бейөкмөт уюмдар Казакстандын өнүгүүсүндө чоң ролду ойнойт деп айтты да. Сиздин оюңузча ушундай сиз өзүңүз социалдык тармактарда жазып чыктыңыз, биздин тышкы иштер министри дагы ушундай өзүнүн реакциясын билдириш керек деп. Бул реакция кандай болуш керек, ким тарабынан айтылыш керек деп ойлойсуз? Перизат, бу деген аябай жалгыз гана жарандар үчүн эмес, биз ошол шайлоо аркылуу өзүбүздүн тиги налоговый акчаларыбызды төлөп, ар бир ушул чиновниктердин кызматына жакшы адамдарды алып келип, жана ошолорго өзүбүздүн конституциябызды дагы берип, жана ушул ички жана тышкы коопсуздукту ушулар коргойт деп ишенебиз да. Ошон үчүн шайлоолор да, ошон үчүн чиновниктер отурат да. Экинчи жактан Казакстанды караганда Мырза Токаев келгенден кейин жана Кантар операция болбодубу, ОДКБ аябай кол салбадыбы, ошондо да көрүштү ушу кандай саясат бар экен. Ал ОДКБ жөн эле кирген жок, ал деген кийин дагы керек болсо Путин мырза да айтпадыбы, Казакстан деги эле мамлекет болгон эмес эч качан. Бул жөн эле баягы союз эметкенден кийин анан мурун да бир подарка кылып койгонбуз. Көп көп мамлекеттер мындай бир мамлекет болбой эле ошо тарап кеткен бизден, биз ошону кайта кабыл алабыз деп, көрдүңүзбү? Ошон үчүн казак бийлиги Алматыдан Астанага да көчүргөн да өзүнүн борбор шаарынчы, жана ошо жактан аябай кооптуу нерселер келип атканын илгери эле түшүнүшкөн. Ошон үчүн Казакстан мамлекети жана анын бийлиги бөтөнчө Кантар жана башка бир кылмыштар болгондон кийин, мындай бир ачык да кол салуу болгондон кийин, ошол көп чиновниктер, депутаттар да айтпады, биз Казакстан биздин север жагы биздики деп. Ошон үчүн керек болсо биздин шериктештер да айтып атат, ошо Астана жактан дагы, анткени чек арасы жакын да, ушундай бир ученияларда да болуп, ошондо Шайгу айтып атпайбы, биз дагы ошо кайта кайталайбыз, жети ушундай бир аскер аябай күчөтөбүз депчи. Ошон үчүн бул Орто Азия үчүн аябай кооптуу, жана биз ыраазычылык билдиребиз тышкы иштер министрлигине Казакстандынчы ушундай жооп бергенине. Экинчи жактан Мырза Токаев баягы дипломат болгондон кийин ООН же болбосо башка бир белгилүү чоң деңгээлдеги иштерде мамлекет эмес уюмдарды ала жүрөт, жана Казакстандын бийлиги мына август 27-28 29-нда биз Алматыда Орто Азиядагы биринчи жолу баратат Орто Азия деген аябай 200 жакын эксперттер кошулган конференция өткөргөнбүз. Ошондо казак бийлиги керек болсо келип, омбудсманы дагы бийлиги да келип, мындай бир өздөрүнүн оюн айтып, жана мамлекеттик эмес уюмдарга чабуул жасаган жок, чогуу иштейлик деп, мындай тышкы коопсуздуктан мындай чочулап атат да, коркуп атат. Биринчи жагынан, экинчи жагынан ошол жарандык коом менен иштеп атат. Анткени жарандык коом ошо жергиликтүү эл менен жана болуп аткан кубулуштарды керек болсо бийликтин алы да жетпейт, күчү да жетпейт, ошо жарандык коом, масс медиа, активисттер эл менен тыкан мындай бир жакшы баарлашып жана мындай бир ошол жакшы өнүгүү процесстерине кеткенге жолду ачат. Ошон үчүн жарандык коомдун күчүн жана партнерствосун мындай бир күчөтүп атат да. Казакстан болобу, мен Тажикстанда дагы кээде байкайм, ушул бууда
өзүнүн мамлекеттик эмес уюмдарын алып алып барышат да. Эми Туркмения мынакей талиптердин эрежелерин колдонуп байкуш аялдар менен кыздарга талиптердин мындай бир эрежелерин киргизди. Ошондо аялдары керек болсо тышка да чыга албай калып атат, эркексизчи, бүр тууганы же болсо күйөөсүз чыкпайт азыр, же болсо ошол косметический салонго бара албайт, анткени өзүңөр натуральный болушуңар керек деп жана жоолук жана дамбал баарын кийгизип азыр колдорун өптүрүп көлөчтөрүн өптүрүп кул кылып атат азыр Туркменистандачы. Ошон үчүн кечээ дагы мынакей отчет чыкты аялдардын акыбалычы Туркменистанда. Ошон үчүн бир четинен Талибандын Кыргызстанга же болбосо Орто Азияга берип аткан жаман сабактары, муну аябай жакшы кыргыз бийлиги түшүнүш керек. Анткени биз кара мамлекеттерге эч качан кошулбайбыз жана кошулбашыбыз керек. Үчүнчү жактан, тышкы иштер министрлигине кечээ мен парламентте аялдар доорду өзгөрткөн аялдар форумуна катыштым. ыраазычылык билдирем биздин партнерлорго жана ошо кеңешке аялдардын депутаттардын. Ошондо дагы мен ачык да айттым трибунадан жана өзүнчө дагы Акыйкат айым менен Жамиля айым менен чогуу тышкы иштер министрлигинин өкүлчүлүгүн чакырып айттык. Сөзсүз түрдө жооп бериш керек, анткени бул жалгыз гана жарандарга кол аткан жок, бул Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө, суверенитетине коркунучун ачык айтып биздин бийлигибизди сыйлабагандыгы да. Анткени эч бир мындай бир коркуп эле айтып атат, биз тартипти эметебиз деп. Бизде өзүбүздүн президентибиз бар, өзүбүздүн өкмөтүбүз бар, өзүбүздүн ГКНБ бар. Мырзаташиев, мына Мырзаташиевдин акыркы кыздарыбызды мындай бир айтып телефонго чалгыла, эгерде ушундай бир зомбулук болуп атса дегени, бул да кубан атат. Бирок ушундай тышкы, ушундай ачык мындай бир кол салганда сөзсүз түрдө парламент болобу, бөтөнчө тышкы иштер министрлиги жана өкмөт жооп бериш керек. Анан ошол эле учурда мындай бир дилемма пайда болуп атат да. Эгер жалпы эле баардык өкмөт уюмдарды мындай Кыргызстандын кызыкчылыгына кооптуу деп эсептей турган болсо, Шайгунун айтымында Кыргызстанда Орусия тарабынан каржыланган деле өкмөт уюмдар көптөп, ошол эле Россотрудничестводон баштап толтура уюмдар бар. Эмне үчүн мындай ар бир мыйзам болобу же кайсы бир өкмөт уюмдарды бизде мындай кокколоо көп болгондо булардын баары көбүнчө ушул Орусия тарабынан каржыланган уюмдарга такыр тиешеси жоктой кабыл алынат да, эмнеге ушундай болуп калды? Бир четинен ушундай кризис болгондо акылдуу адамдар үй бүлөдө болобу, сырткы мындай чөйрөдө болобу, же болбосо ушу мамлекет деңгээлинде акылдуу адамдар сөзсүз түрдө чечимдерди кабыл алат. Ошон үчүн мен айткым келет, бүгүнкү Орусиянын абалын көрүп атасыздар кандай. Бул согуш жалгыз гана Украина эмес, бул согуш мына Кыргызстанга да тарап атат. Экинчи жактан, санкцияларды караганда ошо Кыргызстан мамлекет аркылуу дагы ушундай бир кандай деп айтсам, техникалык жактан дагы мыйзамсыз кетип аткан булактар бар да. Экинчи жактан ошо Орусиядан качып келген олигархтар дагы көп. Мисалы карагылачы, ошо акчасын дагы эметип ушу кыргыз бийлиги менен дагы мындай бир өзүнчө бир карым катнаш жасаган дагы коррупционный чиновниктер бар да, Россиянын олигархтарычы. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, мисалы КРСУда 7 проректор келди Кремлден, атайынчы Кыргызстанда Орусиянын мынакей керек болсо жаштар менен иштеген борборубузда ушундай университет бар. Эми ошо реформа болгондо 7 Орусиядан, Кремлден атайын, алар деген ФСБда, ал деген мугалимдер келиптирби? Бул деген аябай жаштарыбызга мындай бир таасир берүүчү, жалгыз гана биздин туугандарга эмес, Орусиядан мурунку жашап келген, же болбосо ошо биздин советский режимдин балдары, же болбосо ошол эле 37-нчи элитабызды кырган үй бүлөлөрдүн балдары эмес, дагы көп ошол мынакей Россиянын посольствосунан алып аткан булактар, керек болсо журналисттер, биздин партнерлор, керек болсо НПОлор бар, туура айтып атасыз. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, ушу эч актан бери бизге керек болсо мына статья чыкты, иностранный агенттерди, ошончу шпиондорду мамлекеттик эмес уюмдарга, керек болсо Аскаровго жардам берген бир шүмшүк келипти, көрдүңүзбү? Ошон үчүн көптөн бери ушу бизди сындырганга жана мындай кол кылганга аракеттердин баарын
жасаган. Бирок экинчи жактан ушул согуш жана мобилизация биздин мигранттардын акыбалы, ушул мобилизация жаңдан буттарына туруп бай болушуп мындай жакшы жашайбыз дегенде биздин жарандар ошо Россиянын тиги статусун алган. Бүгүн мобилизациядан качып, керек болсо токойлордо качып жүргөн фактылар бар, көрдүңүзбү? Эмне кылабыз деген. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, бул оор мезгилде өкмөт болобу, мамлекеттик эмес уюмдар болобу, жарандар болобу, да, тынчтыкты сүйгөн жана ушул мындай бир эл аралык жакшы ратификацияланган долбоорлорду өзүнүн жоопкерчилигин алган келишимдерди аткарганга аракет кылыш керек. Анткени бул согуш жалгыз гана Украинага каршы эмес, ошол постсоветтик өлкөлөрдү кайта алып келгенге аракет кылып атат. Үчүнчү жактан мынакей дагы ушундай уран болуп атат жанакы Росатомдун, биз уранды депчи. Мынакей биз ушул адамдар менен 10 жылдан бери тыгыз байланышта иштейбиз. Майлуу суу болобу, тиги Минкуш болобу жана башка жерлер мененчи. Ошондо биз аябай башка да мамлекеттик эмес уюмдар, экологический уюмдар аябай жакшы иштешкен. Ошондо 92 урановый советтен калган эми мындай кавычкада белек калганда Кыргызстангачы. Ошондо майлуусуну карасаңыз, Росатом керек болсо гранттарды алган, ошо биз министерство менен жакшы иштегенбиз, жанакы чрезвычайных ситуаций диалогто жасаганбыз. Мурунку омбудсман Токон Мамытов айткан, ай жөн эле тетиякта душмандар дебей көрсө, биздин үйүбүздүн ичинде, Кыргызстандын ичинде аябай опурталуу жерлер бар экен. Эгер майлуусунун ошол тиги нарын суусуна кетсе, ошол булактар азыр кичине эле калды, ошо экспертиза боюнча майлуусунун адамдары жапа чегип төрөлүп аткан, балдар дагы майып болуп төрөлүп атканын докторлор да алган экспертизалар бар. Ошондо бир аябай мүчөсү кирген Европарламенттин, аялчы, 5 жыл болду. Ошондо айткан, бул кантип, бул Оркутский жанакы офистер иштебейт экен, тиги Росатом иштебейт экен, акчаны алат экен, азыр министерство эмне алып атат дегенде, акчанын баарын, техникалык жагын Росатом алып, мониторинг кылып жасап коет экен министерство биздин чрезвычайный ситуация, жанакы өзгөчө кырдаал боюнча. Ай алар эмне кылат, акча эметпесе же бир иштетпесе? Ошон үчүн майлуусунун тагдыры 10 эң опурталуу дүйнөдөгү жерге эксперттер аркылуу киргизилген да майлуусу шаары. Ошон үчүн биз аябай коркунучтабыз. Эгерде 92 ошол совет мезгилинен калган калдыктарды бүгүн рекультивация кылып, мынакей ушундай бүтүрдүк деп Росатом жасап айтса бир жөн. Азыр болсо керек уран керек болуп атат да вооруженияга, андай мындай нерсеге Россиянын. Ошон үчүн Росатом менен келишимдерди биздин өкмөт аябай мындай ойлонуп, эксперттер менен, ички эксперттер менен аябай, мына академия науктун бизден аябай сонун эксперттер айтыптыр, болбойт деп. Азыркы мезгилде күчүбүз да техникалык жактан биз даяр эмеспиз. Же болбосо кумтордун калдыктары, мына эки мөңгүнү жеп коюшту, а мөңгүлөр эмне болуп атат, мына суу проблемасы болуп атат, эми жайында кандай да конфликттер болот деген дагы маселени азыр ошо эксперттер дагы, мына Калия Молдогазиева өзүнүн экспертизасын берди, көп жылдан бери иштеп келатат. Жана биз аябай бири бирибизди сыйлап, ошол бизнес структура, мамлекеттик эмес уюмдар, өкмөт аябай жакшы мыйзамдык жолго түшүп, жана ички жана тышкы коопсуздукту жакшылап карашыбыз керек. Антпесе мынакей Шойгу бүгүн айтып атат, эртең мына кантта өзүнчө база бар, аны дагы биз күчөтөбүз деп атат, көрдүңүзбү? Ошон үчүн бул деген келе жаткан ушу тоскоолдуктарды алдын ала билип, мындай бир өзүбүздүн конституцияны жана улуттук касиет жана мындай бир акыл менен иштебесек Кыргызстан коркунучта. Анан дагы бир нерсе да, ушул көп жылдан бери эле негизи бизге Орусиядан улам жанагы тил саясаты боюнча келет, эскертүү беребиз, анан Украинанын гейтин кийип калбагыла, же болбосо башка чечимдер кабылданганда деле бул Орусиянын кызыкчылыктарына каршы келет деп көптөгөн болот да. Анан ошол учурларда биздин өкмөт эмнегедир унчукпай эле келет. Анан ошол эле учурда Блинкендин бир катына аябай эмоционалдуу жооп берген да президент Жапаровчу. Ушул эмнеден улам биз, эмне үчүн мынчалык мындай көз карандылыгыбызды уламдан улам согуш башталгандан кийин азайтпай кайрадан көбөйтүп келатабыз? Өкмөт бул үчүн эмне, кайсы кадамдар барыш керек болчу?
перизат биз ушул 30 жылдан бери келатабыз ушул жолдочу. Эгеми мурун да мурунку анткени биздин 16 жылдакы мисалы чоң энемдин айткан сөздөрү бар. Сендей 5 жаштагы кызды биз бир чанач талканга алмаштырчубуз депчи. Үлкөнгө качкан ата энеси мененчи, менин чоң энем атам жагынан. Тайтам болсо ошол Кытайда калган Кызыл Суу областында туугандарын издечи дайымачы. Керек болсо ошол ашып тиги барып келчи да тайыным айтчу. Ошон үчүн деколонизация деп коет. Биз ушул эгемендүүккө алгандан кийин биз эч кимди күнөөлөгөн жокпуз. Бирок эң негизгиси эмне үчүн архивдер ачылбайт бүгүнкү чейин? Мынакей эмне болгон Кыргызстан? Кандай болгон? Эмне үчүн биз жоготтук жерлерибизди? Эмне үчүн биз жоготтук аябай сонун лидерлерибизди? Алар эмне болгон? Анткени алар тилдемсиген кыргыз тилин. Кыргыз тилин киргизебиз деп мынакей канча сонун биздин бийликте отурган адамдарды лагерлер аркылуу өлтүрүшкөн, түрмөгө алып кетишкен, бүгүнкүгө чейин табал айтылбай калган сырлар бар. Эгемендүүлүккө алынган 126 кишинин гана аты чыкты. Мына Чыңгыз Айтматовдун атасынан баштап башкалар да. Башкалар кайда? Ошон үчүн биз айткыбыз келет, Россиянын ушундай агрессивный саясаты бул жалгыз гана постсоветтик өлкөлөргө эмес, өзүнө дагы аябай зыян алып келет. Жана ушул тынчтык жана демократиялык чыныгы адамдардын касиетин мындай бир караган жана сактаган бийлик керек да. А мындай агрессивный саясат өзлөрүн да жаман кылат. Экинчи жактан мен Кыргызстандын акыбалын айтканда, ушул 2005 жылдан бери биринчи революция болду, 10-жу жылы экинчи, анан кийин үчүнчү, анан дагы мен айткым келет, ошол биз эмне үчүн оңоло албай атабыз? Эмне үчүн бизде эгемендүү сот жок? Анткени ошол бийликте калган номенклатура бүгүнкүгө чейин бизге эгемендүү соттук системаны алып келбейт. Орустар айтып коет, биз наказанность деп. Ошол эгерде соттун алдында адамдарга фундаменталдык укуктарга кол салган саясатчы өзүнүн мойнуна алып жок дегенде кечиргиле, былтыр түрмөгө кетирбейлик, кечиргиле, мен ушунча уурдадым эле акча, ушунча акционерлерди эметтим эле, конторунун акчасын бюджетке киргизейин деп акаев да, анан келсе биз кечиргилек. Же болбосо ошол эле Атамбаев айтса, мен ушул 10-жылы туура эмес кылыптырмын урматтуу элим, момундай болуп атат, мындай кылалыкчы десе, анда бир жөн. Алар болсо Бакиев болобу, башкалар болобу, ошол революция жасамыш болуп кетсин деп бир кишини кетирип, бирок системаны, мынакей милиция жүдөп атат, реформа жасаган эмес да. Милиция реформа болгондон кийин ал 15 же болбосо 20 же болбосо 30 миң кимине кыла алат? Көрдүңүзбү? Техникалык жактан мындай бир Кытайдын эмесин алат, ал Кытайдын баягы бизди гана карайт, тиги ким эмне критика кылып атат деп. Анан чоң коррупция да. Коррупцияны мына башташты, бирок ал жалгыз гана мындай бир кармалбай, бул системный жакшы бир ратификация кылынган буунун коррупцияга каршы сонун келишимдери бар. Бирок ал мыйзамга кире элек да. Ал мыйзамга кириш үчүн бизге эгемендүү сот керек. Ошондо эч ким уурдабай жана аябай жакшы жолго түшмөкпүз. Эч ким журналисттерди үйүнөн алып кирпейт эле, кордобойт эле, кыйноолор азаят эле. Жана биз мыйзамды сыйлагандан кийин мага баары бир эме өкмөт ким иштеп атат, фамилияларын даже билбейт элем. Мыйзамды улуктап карап ошол жакшы аябай кыргызымдын кыргызча сүйлөгөн такшалган ушундай бир жаш жардам берип бепилдик турмушту курат элек. Ошон үчүн экономиялык жактан, ресурс жактан бизде тышкы карыз да аябай коркунучтуу. Коркпогула дейт, бирок биз билбейбиз да канча акча келип атканын, кандай булактар болуп атканын. Ошон үчүн экономиялык жактан дагы элге анализ бериш керек. Анализ жок болгондон кийин, ошол маалыматты так албагандан кийин байкуш эл манкурт болуп, керек болсо мына аялдарын сабап, кыздарын мынакей, керек болсо майып кыздарды мына түп райондон эле 8ге жакын кызды зордуктап атышат. Керек болсо өзүнүн тайтасы, өзүнүн атасы, анткени ал майып деп. Эч качан мындай макачылык болгон эмес, ал билимсиздиктен, көрдүңүзбү? Анткени жумуш болбогондон кийин, билим болбогондон кийин томолдо болушат, чала молдо болушат, то тиги Сирияга кетип калат үй-бүлөсү менен. Ошон үчүн ички дагы аябай көп коркунучтар көп, ага да биз көңүл бурушубуз керек.
Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол, сиз буга чейин да айтып кеттиңиз, бул Орусиянын ушундай агрессивдүү Борбор Азиядагы агрессивдүү саясатына мындай бир регионалдык күч катары. Себеби деген дагы билебиз, акыркы ушул согуш башталгандан берки 2 жылдан бери Борбор Азия регион катары өзүдүн өз ара ички кызматташтыгын күчтөндүрүп атат да, бул учурда кандай мындай чогуу аракет кандай болушу керек, кандай бирге кадамдарга барыш керек деп ойлойсуз Борбор Азия регион катары? Ошол тышкы иштер министри Казакстандын айткандан кийин биз дагы эле күтүп атабыз. Ошол эле Кыргызстандын бийлиги, тышкы иштер министрлиги болобу, же өкмөт болобу, же өзү мырза президент болобу, же Тажикстандагы жооп бериш керек да. Анткени эң кичинекей жана миграциядан ушунчалык груз 200 деп коет, өлүктөр келип атканда мобилизация мыйзамсыз түрмөдө кармап атат, дискриминация кылып атат, керек болсо фашисттердей болуп тиги Россиянын көчөсүндө кармап алып туруп кандай зордук кылып атат, кыздарыбыз кандай болуп атат. Ошон үчүн аябай бир жакшы мындай бир өзүнүн саясий укуктук болуш керек да, айтыш керек бул биздин эгемендүү мамлекет, бул менин элим. Мен башчысы болгондон кийин, мен өкмөт болгондон кийин, мен тышкы иштер министри болгондон кийин ошол келишимдерди сыйлайлык жана бирибиздин ички саясатыбызга келишпейлик деп ток жана жакшы түрдө конфликтсиз айтып жана мындан ары да экинчи кадамды да күчөтүш керек. Ушул коопсуздук боюнча Кыргызстанда тышкы, ички жана орто азиялык. Биз күтөбүз да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Орусиянын коргоо министрлигинин башчысы Шойгунун Борбор Азиядагы бейөкмөт уюмдардын коркунуч келтирип аткандыгы жөнүндө, Орусиянын Борбор Азиядагы кызыкчылыктарына коркунуч келтиргендиги жөнүндө сөзүн талкууладык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган Рахмат. эми Перзент Айткорхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Ийгиликтер. Рахмат.